Азыр мына Алмазбек Атамбаевтын үйүнүн тосмосунун бири алынган экен. Суперкей жана Суперинфонун жамаатынан келген журналисттер бул жака кирип бара жатабыз. Давай, албайсыңар, эмне бар экен? Маалымат айта кетейин, азыр болсо мына Алмазбек Атамбаевдин үйүнүн короосунда турабыз. Мурда бул жерде боз үй астында болсо, Алмазбек Атамбаевди коргоо штабына топтолгондор ушул жакта жүрүшчү. Бул жерде азыр өрттөнүп атат. Эмнелер өрттөнүп атат? Так көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк жок. Абал бир топ коркунучтуу. Өзүңүздөр көргөндөй аткылашуу токтобой жатат. Миллиард тапчып, 90 маал өлтүргөн Макиев тап келбейм, сорамай кыйын болсо. А вы как приехали, девочки? Как вы зашли? Там же не пропускали. Азыр мына сааттын жебеси саат 11:00 какканы калды. Алмазбек Атамбаевдин үйүндө абал тынч эмес, абдан курчуп бара жатат. Буга чейин 22-июнда Алмазбек Атамбаевди коргоо штабы түзүлгөн болчу. Ошол штабка керек болгон матрастар, керебеттер бардыгын өрттөп салышты деп жатышат. Мына сиздер көрүп жаткан өрт ошолордун күйүп жаткандыгы. Азыр буга чейин Рашан Жээнбеков маалымат бергенде, Алмазбек Атамбаевдин үйүнө кире турган эки дарбаза сындырылган, андан кийин дагы бир дарбаза сынса, анда күч органдары Алмазбек Атамбаевдин үйүнө кирип барышы мүмкүн деген маалыматтар айтылган болчу. Дагы штабка керек болгон керебеттер менен матрастар күйүп атат. Бул жака эч ким кире алчу эмес. Азыркы тапта топтолгондордун бардыгы ушул жака жатышат. Маалыматтар боюнча ок билбейм эле жакет. Жаңы чогуу келет да? Ооба, сен өзүңчө салып ийип алам, мен башка машинадан келбедимби? Биз доорун пожарныйдын машинасынан чыгып албадыкпы жолдон? Ошондой мен келип алып кеткен. Келип чыгып алып. Деме токтотуп